Кыргыздыкын аласызбы берсе? Иншалла, аламан. Кыргыз мени өз мекеним. Кыргыз каада салттарын, тарыхын билишеби Кыргызстан жөнүндө? Яни ордоки кыргыздар өздүгүнү унуткан жок. Биз 200 жылдан көп болду, өз тилибизге бир жазуу жазганыбыз жок. Тилибиз бир, салтыбыз бир, динибиз бир. Динибиз бир. Мына, колумга сүпүргө берсин, көчөлөрдү сүпүр десин, сүпүрөмөн. Үй бүлөңүздө Абдылдабек датка жөнүндө кандайдыр бир аңгемелер, хикаялар барбы? Sonra birisi Abdullabek datkamizni qalbini olib, enamizga, Qurmonjon datka olib keladi. Mana, sevgili o'g'lim. Курманжан датка жөнүндө эмне деп айта аласыз? Ömrünü berdi. Bu uğurda ölüp kettiler. Саламатсыздарбы, урматтуу Эксклюзив KG каналынын көрөрмандары! Бүгүн биздин подкастта өзгөчө конок, Курманжан датка, Алымбек датканын чыбырасы, Абдылдабек датканын чебереси, ушул инсан, улуу инсандардын урпагы Абдумалик Бекзат келди. Hoş bulduk, marhamat. Ооба. Sağ bo'ling. Кыргыз жерибизге кош келдиңиз! Кыргызстанга биринчи жолу келдиңизби? Beni ata babalarım 150 yıl küttü. Kırgızistan'a gelip öz mekanını görmek istediler. Hiçbiri kelolmadi. Bu kelish menga nasib bo'ldi. Bu yüzden men ko'p xursandman. Bu Qirg'iziston xalqiga, prezidentimizga, bariga cho'q rahmat. Meni olib kelib, bu ota makonimni ko'rsatganlari uchun va qirg'iz xalqi bilan tanishtirganlari uchun cho'q marhamat. Sog' bo'lsinlar. Ош жака барып келдиңизби? O'shqa borganimiz yo'q. Inshaalloh, planimiz bor, O'shqa borsak. Биринчи Кыргызстанга келгенде эмне сездиңиз, сезимиңиз кандай болду? Ko'p boshqacha edi, ko'p boshqacha edi. Men aeroportga keldim, tug'onlarim meni kutib turib ekan, meni to'sib oldilar. Ya'ni ko'z yoshlarimni tutolmadim, oqib ketaverdi. Sonra tashqari chiqib, u ota bobomni qonini to'kilgan to'rpoqni ko'rdim, uni o'pdim. Ko'p boshqacha edi, ko'p boshqacha edi. Uni aytolmayman, bir his, ya'ni u qalbim ko'p boshqa bir his qildi, ya'ni. Бул жакта, Кыргызстанда эмне иш сапар кыласыз эми? Men o'qigan birisiman. Bilimimni Turkiyada tamomladim. Maktabni, universitetni, universitetdan so'ng yuksak lisans, masterlikni Turkiyada tamomladim, bitirdim. Kelincha xotinim doktor, Turkiyada o'qidi doktorlikni. Qirg'iziston xalqi va davlati bizga bir ish munosib ko'rsa, inshaalloh, o'z xalqimiz uchun xizmat qilamiz. Xizmat qilmoq uchun keldik biz vatanimizga, yurtimizga. Ким менен жолуктуңуз бул жакта, ким менен жолугасыз дагы? Bizni kelishimiz uchun prezidentimiz ko'p yordam etdilar. Uni orqasi bilan keldik, yordamlari bilan keldik. Inshaalloh, buni qarshiliksiz qo'ymaymiz. Inshaalloh, biz xizmat qilamiz. Кайсы кесибиңиз, кандай, эмнени бүттүңүз университетте? Men military akademiya, ya'ni turkchada qara harb o'qili Аскер deydilar. Аскер академиясы, э? Askar akademiyasini bitirdim. Rankim, rutbam kapitandi. Капитансыз. Afg'onistonda kapitan edim. Eşim askariy doktor. Аскари доктор. Askariy doktor. Unda da bor askarlik. Алымбек датка, Абдымалик датканын ишин кайталаган экенсиз да. Алар да аскер болгон да, даткалар болгон, аскер, чоң чоң бийик аскерлер болгон. Buyuk askarlar. Bizlarni buyuk rahbarlarimiz. Ya'ni Abdullabek Datka orada Afg'onistonda shimoli, ya'ni u Tojikiston, O'zbekiston, Qirg'iziston chegarasi, ora Turkiston diyori. Ki oradagi insonlarni, odamlarni lideri edi, rahbari edi Abdullabek Datka. Ya'ni so'ng paytda hajga ketadi. Haj qilish uchun. Sonra xotinchasi 6 oylik homila edi, bo'g'oz edi. Yani bir o'g'li 6 oylik homila qolgan. Xotinchasini oti Oyim Tilla edi. Oyim Tilla bizni enamiz. İşte uni o'g'li, sonra meni bobamni otasi. Sinchalibek. Аз киши билет, Абдылдабек датка болуп, Алымбек датка, Курманжан датканын тарыхый жолун уланткан. Анан 1876-жылы чоң мындай көтөрүлүш болгон. Аны Полот хан алгачкы жерлерде туруп, Полот хан менен Абдылдабек экөө чоң көтөрүлүш кылып, Худаяр хан менен кагышкан. Ошондо кагышып, Кокон ханына каршы болуп, орустун колониализмине каршы болуп, кыргыздарга, кыргыз үчүн салышып, анан күчтөрдү чогултам деп Огонистанга кеткен Абдылдабек мырза, туурабы? Ата бабамдын жерин каапырдын буту басып турганына жүрөгүм чыдабайт. Ооганга жол алдым. Кудай колдосо, жеримди бошотмокко көп кол чогултуп келем. Ошол Абдылдабек мырзанын Огонистанда кандай жүрүш турушу эмеси кандай болду, жашоосу кандай болду ошол жактан? Афганистанда көп жакшы жашады. Абдуллабек датка бир мужахид бир инсан эди у. Мужахид бир адам да, мужахид билесиз да. Жок, мужахид. Дин үчүн, дини үчүн, яғни исламият үчүн урушкан инсан. Исламиятты дифо кылган, савунган, уну үчүн урушкан инсан эди. Бири кыргыз халкы үчүн, яғни бүтүн, яғни түрк халкы үчүн урушту орустар менен. Бирок ал жактан аскер топтоп, кайра Кыргызстанга келем деген ой болду, келе албай калды, э? Yo'q, u raqam bo'lmadi. Afg'oniston uni tushunmadi. Ammo o'rga urushdi. Ya'ni ruslar o'rgacha keldi, bilasiz, ya'ni u Turkistonni chegarasigacha. U Turkistonga o'rga urushdilar ruslarga qarshi. Eng so'ng paytda işte hajga ketishgan, ruslar o'ldirdi, shahid etdilar. Сиз өзүңүз азыр кайсыл жакта турасыз? 2008ga Turkiyaga ketdim, 15-14 yoshimda o'quvga ketdim. Maktabni, askariy maktab o'qidim Istanbulda, Kuleli askariy lisasi. Канча жыл окудуңуз? 4 yil maktabda o'qidim. Мектепте. Undan so'ra Anqaraga keldim, askariy akademiya o'qidim 4 yil. Undan so'ra ketdim, piyoda infantry maktabi bor, orada o'qidim, maslak, piyoda infantry maslagini o'qidim. So'ra komando o'qidim Ig'dirda, Turkiyada bir viloyati. Бул да Ig'dirda. Бул да аскерби, команда? Askar, komando işte, komando. Спецназ окшойт. Ha, спецназ. Uni. Сиз спецназда окудуңузбу? Спецназ o'qidim. Turkiyada спецназ o'qidim. 2017 yiliga Afg'oniston ketdim. Огонистанда эмне иш кыласыз азыр? Afg'onistonda orada ministerlik bor, orada ish qildim. Коргоо министрлигиби? Ha, qo'rg'on ministerligiga. Military министр. Military ministerligiga ish qildim 2 yil. 2018, ya'ni hatto 2,5 yil ish qildim orada. Undan so'ra bilim uchun Turkiyaga qaytdim. Кайра? Qayra qaytdim. 2020дабы? Ha, 2019da. 2019да. 2019da sonlarida. Keldim, Anqara universitetiga boshladim. Turk adabiyoti. Турк адабиятын мугалим катары бердиңизби же окудуңузбу? O'qimoq uchun, ya'ni turk adabiyoti 2 yillik yuksak lisans, masterlik, masterlikni qirg'izchasini bilmayman, masterlik qilmoq uchun. Ya'ni universitetdan so'ra 2 yil. Ha, magistratura. Ha, magistratura. Ha, magistratura. Undan so'ra doktora. Ha, doktora, evet. Ha, ya'ni masterlik. Masterlikte okudunuz. Ha, 2 yil o'qidim, uni Adabiyot. Bitirolmadim. Эмнеге? Darslarni bitirdim, tez qolgan. Inshaalloh ketib tezimda ularga topshiraman. Inshaalloh bitadi. Аха, азыр кайра Огонистанга кайттыңыз? Afg'oniston qaytolmadim. Ya'ni 2021 yiliga Taliban Afg'onistonda oldi. Otam o'ldi, onam o'ldi ular. Ben Turkiyada qoldim, ketolmadim. 2019 yiliga uylandik xotinim bilan. Barobar Anqarada. Азыр Анкарада yashaymiz. Турасыз? Hozir Anqarada yashaymiz. Yani Anqarada hayotimiz yaxshi, yaxshi yashayishimiz bor. Ama biz Qirg'izistonga kelish sababimiz o'z xalqimiz orasiga yashamoq, o'z makonimizga xizmat qilmoq. Yani Рахмат. xohladik. Рахмат. А атаңыз, энеңиз согуштан көз жумдубу? Yo'q, o'zlari o'z ajalida o'ldi. А, өз ажарыбы, согуштан эмеспи? So'g'ishdan emas. Otam qari edi, 88 yoshida. Onam 76 yoshida o'ldilar. А сиз Талибанга мындай бара алган жоксуз, э? Yo'q, borolganim yo'qman Tolibonga. Yo, Tolibon bilan aram buzuq emas. Aram buzuq emas. Afganistan da жакшы өлкө, orada yaşadık. Азыр гражданствоңуз эмне, жараныңыз кайсы өлкөнүн жаранысыз? Паспорт, жараныңыз? Паспорт Afganistan Afganistan pasportu бар паспорт, аха. Hozirda. Түркияныкылар? Orada Turkiyaniki жок. Мен Turkiyanikini olmadim. Кыргыздыкын аласызбы берсе? Qirg'izniki inshaalloh olaman. Qirg'iz meni o'z makanim. Иншалла. Men qirg'iz xalqiman. Анкара аскер академиясында кыргыздар көп окуйт. Qirg'izlar Билесизби? ko'p, meni tanishlarim bor. Бияктан, Бишкектен келет, Оштон келет, аякта кыргыздар көп окуйт. Мен көргөм, ал жакта болгом. Meni менен o'qigan to'rt kishi bor edi. Төрт киши, бул Кыргызстандан. Qirg'izistondan. Meni менен o'qiydi ekan. Ооганстанда сиз кайсы жакта жашадыңыз? Памир жактабы же башка жактабы? Pamirda yashamadim. Pamirda normal qirg'izlar yashaydi. Pamirda bu ko'chaba shaklga ko'chib yashaydilar. А, көчмөндөр. Ko'chmanlar yashaydi. Ularga qirg'iz ko'chmanlar bor. Bizlar Faryobda. Фарьяб. Faryob Turkmaniston chegarasida bir. Ооганстан менен Түркмөнстан чек арасында. Orada yaşadık. Кыргыздар көппү аякта? Qirg'izlar ko'p. Orada Faryobda datkalar bor. Datkalar bor. Bunlar biz o'zbeklar, turkmenlar arasida yashaganimiz uchun, ya'ni til bizda etkiladi. Tilimiz biroz aralash bo'ldi ularni tili bilan. Ammo men yine bilayman, original qirg'izcha so'ylasam. Ооба, азыр кыргызча 80-90% сизди түшүнүп атам. Bir narsa so'ylashim kerak. Kecha reportaj berdim. Ularga o'zbekcha so'ylabdi deb aytibdilar qirg'iz xalqlari. Men o'zbeklarni, turkmanlarni ichida yashaganim uchun biroz tilim aralash bo'lgan bo'lsa, o'girilgan bo'lsa, butun qirg'iz xalqidan kechirsinlar meni, uzr tilayman. Канча кыргыз бар ошол сиз жашаган жерде? Biz yashagan yerda qizlar, erkaklar, ayollar barini hisoblasak, 1000dan ortiq datkani. 1000ден кичине көп э? А, азыраак? Ko'proq. Көбүрөөк, 1000ден көбүрөөк кыргыздар бар. Жашоо турушу жакшы элеби аякта? Yaxshi yashayish bor, hayvonchilik bor, işte tikish ishlari bor, işte ekim, bichim u ishlari bor. Yaxshi. Kelmoq istasa, Qirg'izistonga kelsinlar, bu yerda yashasinlar. Uni men xohlayman. Xususan kichik bolalar ularga bilimdan uzoq qolyapti. Ular kelib bilim o'rganishi kerak. Deb buni Qirg'iziston hukumatidan, davlatidan uni xohlayman. Kichik bolalar uchun ularni qo'lidan tutsin, qo'llasin. Жардам берип, кайра Кыргызстанга алып калсак болот. Кыргызстанга алып. Билими керек, мектептер аз болуп атат, университеттер аз да э, ошондойбу? Maktablar yopilgan, universitetlar yopilgan qizlar uchun. Кыздар Qizlar үчүн. Uchun yopilgan, qizlar uchun ko'p uzulamanda. Кыргыз тилинде сүйлөйбү кыргыздар аякта? So'ylaydi. Qirg'iz Кыргыз каада салттарын, тарыхын билишеби Кыргызстан жөнүндө? Bilishadilar, bilishadilar. Ya'ni o'rtaki qirg'izlar o'zligini unutgani yo'q. Biz 200 yildan ko'p bo'ldi, o'z tilimizga bir yozuv yozganimiz yo'q. Эмнеге? Qirg'izistonda. Chunki forscha yozilibdi, pashtucha yozilibdi, boshqa tillarda yozilibdi, bizni tilimizni unuttiribdi. Ya'ni biz faqat an'ana shakliga, kultur shakliga o'rganib qolibmiz. Ya'ni otamiz, bobomiz ular siz qirg'izsizlar, tillaringni unutmanglar, o'zlaringni unutmanglar dedi. Unda qolgan. Bu shaklda unutmadik. Biz hech yozish yozganimiz yo'q Afg'onistonda. Qirg'iz yozdirmaganlar. Жалпы Кокон хандыгында фарси тилинде жазышкан, ошон үчүн фарси тилинде жазылган болуш керек. Бирок туура айтасыз, ушу кыргыз тилинде дагы жазсак, туура иш болмок. Ошол жактагы бул жака алып, кыргыздарды бул жака келиш үчүн бир шарттар барбы, ошо бир сүйлөшүүлөр болуп атабы? Bor. Shartlar bor. Ya'ni Qirg'iziston davlatining shartlari da bor. Afg'oniston davlatining shartlari da bor. Qirg'iziston davlatining shartlari ularni pasportlariga qirg'iz yozishi kerak bo'ladi. Ammo Afg'onistonda qirg'iz yozmaydilar. А эмне деп жазат? Afg'on deb yozadilar. Afg'on. Chunki Afg'onistonda yashagan xalqlarni oti afg'on bo'lishi kerak. Millati, xalqi afg'on bo'lishi kerak deb afg'on yozgan barg'a. Ya'ni qirg'iz yozmaydilar. U problem bor. Аны эки devlet чечиш керек да. Ikki davlat buni chechishi kerak. Ал жакта сиз Ооганстанда жашап атканда. Кыргызстанда эмне болуп атат, интернеттен көрүп турдуңузбу? Жаңылыктарды окуп, кандай болуп атат деген. Көрүп турдук. Негизи кыргыздын баары окуп атат да бизде, э? Окуп атады, көрүп турадылар. Интернеттен көрөдүлөр, телевизиондордо жок да, интернеттен көрөдүлөр. Анан дагы Абдылдабек Датканын мүрзөсүн табылды 2018-жылы дедиңиз, э? Ошол жөнүндө айтып берсеңиз, кантип табылды, эмне кылды, каякта жатат биздин даткабыз? Burada Даткалар фонду бар. Алымбек Датканын фонду. Алымбек Датканын фонду ва Кыргыз давлатынын жардамы менен Режапбек Датка Афганистан келди. Мени атам менен, абаларым менен таанышты. Абдуллабек Датканын, büyük атабыздын кабрын таптылар. Бул менин жашайткан жеримде, яғни тоодун үстүдө, орда мазары. Орда жаткан. Орда таспит кылдылар, кабыр жасады. Sonra Мүрзө кылды, э, кабыр. 2024 жылыга келди yine Rajabбек. Sonra таш жасадык, жазуу яздык. Эмне жаздыңар ошол жака? Тарыхларын яздык. Ташка Абдуллабек Даттанын кайсы жыл туулганы, кайсы жыл өлгөнү, яғни Афганистонга келип bu yerga qancha yashagani, ular жазады. Аз жазады, кыска. Үй бүлөңүздө Абдылдабек Датка жөнүндө кандайдыр бир аңгемелер, хикаялар барбы? Хикаялар бар, аңгемелер бар. Айтып берсеңиз үй бүлөлүк хикаяны. Я Афганистон, кыргыздар, bu yerdagi turk xalqlari uchun bir qahramon, bir botir Abdullabek. Ya'ni hikoyalar, matallar uning uchun aytiladi, uning uchun söylenadi. Ama ben bir tarix araştırmacısı, bir tarixga ilgili, tarix o'qiganim uchun ben gerçeklerden gapiraman da, u hikoyalarga ishonmayman. Ama Abdullabek Datka gerçek bir inson edi, haqiqiy bir odam edi, bir qahramon edi, bir botir edi u. Ya'ni biz uchun, Afg'onistondagi butun, hatto musulmonlar uchun bir botir inson edi, bir botir Hepsi qahramon musulmonlar edi, uchun, musulmonlar uchun. Chunki Rossiyani turtirgan insonlardan. Olimbek Datka, Abdullabek Datka ruslar bilan urushib, ruslarni u tarafga ochilishini turdirgan inson. Курманжан Датка жөнүндө эмне деп айта аласыз? Kurmanjan Datka bizim enemiz. O majbur qoldi Abdullabek Datka Xorason tomon ketsa. Ama ko'p uzildi bolasini. Bu tarafga uzatmoq uchun, yubormoq uchun. Ama bir hikoya bor-da, bir haqiqatmi, emasmi, bilmayman uni. Ama Abdullabek Datka ruslar tarafidan urildi, shahid qilindi. Sonra birisi Abdullabek Datkamizni qalbini olib enamizga, Qurmonjon Datka olib keladi. Mana sevgili o'g'ling, sevgan o'g'ling shahid bo'ldi, qalbi bu deb olib keladi. Bunda hikoyalar bor. Ya'ni bu haqiqatmi, to'g'rimi, to'g'ri emasmi, bilmayman. Сиздин өзүңүз сезимиңиз кандай болуп атат? Мына мен Алымбек Датканын, Курманжан Датканын, Абдылдабек Датканын тукумумун деп сезимиңиз бар да ичинде. Ошо кандай сезимиңиз бар? U bir iftixor, bir ulgu ular men uchun. Chunki meni otalarim xalq uchun, ya'ni davlat uchun, eli uchun, mamlakat uchun umrini berdi. Bu uğurda o'lib ketdilar. Ya'ni men undaqa bir otalarni bolalari bo'lgani uchun ko'p g'ururliman, iftixor qilaman ular bilan. Ya'ni men ularni qonini tashiganim uchun inshaalloh menda o'z xalqim uchun, o'z mamlakatim uchun xizmat qilaman. Maqsadim bu. Ya'ni xizmat qilmoq. Chunki otalarim nima raqam xizmat qilgan bo'lsa, men de xizmat qilaman. Абдылдабек Датка чыныгы баатыр болчу. Кокон ханы Кудаяр хан кыргыздарга салык салам деп, налог, чоң салык салам деп, ошондой бир кыргыздарды кыйнап атканда кыргыздар бир элчилигин жиберет. Салыктарды салбагыла, биз кыйналып атабыз деп, ошондо элчиликтин баарын Кудаяр хан кырып өлтүрүп койгон. Ошондон кийин Абдылдабек, Болот хан экөө көтөрүлүштү көтөрүлүп, кыргыз элибизди сактап калалы деген чоң көтөрүлүш көтөргөн. Ошондо Кудаяр ханды жеңишкен. Кудаяр хан Жеңишкен. качып Орус империясына качып, Орус империясы аны колдоп, анан кыргыздарды ошолор басып алышкан да. Ошондо Абдылдабек датка Ооганистанга барып, ал жактан жаңы аскерлерди алып кетем деп, өз жеринен кеткен. Ошон үчүн биз дагы ошол тарых эсибизде бар, аны билебиз. Абдылдабек датка, Алымбек датка, Курманжан датка — бул алгачкы биздин чоң баатырларыбыз. Ошого карата сиз бул жака келгенде кандай иш кылайын деп атасыз Кыргызстанда? Кыргызстанда yani ilk başta мен кыдырып Биринчиден. көрүшүм керек биринчиде. Алай барышым керек. Orada ата бабамды yurtini, жашап жүргөн жерлерин көрүшүм керек. Алайда Ошто вилаят деп койчу. Анда Абдылдабек датка вилаяттын чоңу болчу, Оштун чоңу. Анан кокондор аны Андижандын чоңу кылган. Бул Өзбекстан, Кыргызстан чек ара чоң вилаяттын чоңу болчу. Бул азыркы эки өлкөнүн президенти деп койсок болот. Абдылдабектин ошондой намы болгон. Ошон үчүн сөзсүз ошол жака барып, Алай жакты көрүп, Гүлчө жакты көрүп, Ош жакты көрүп, ошол, ооба, сиздин ата бабаңыздын кичи мекени, жалпы Кыргызстаныбыз чоң мекени деп аталат. Азыр, мисалы үчүн, мына кыргыздар, өзбектер, казактар жакшы биригип атышат. Түрктөр Туран деген бир чоң идеясы бар. Ошо Туран менен биригип, түрк элибиз, бир бололук деп, жанагындай азыр эми дүйнө жүзүндө ар кандай нерселер болуп атпайбы, бир бололук деп. Ошо оюңуз кандай болуп атат? Ошол туура жолдо баратабызбы? Биз баарыбыз бир күч болушубуз керекпи? Бул көп жакшы билет, күч болуш керек. Бүгүн дүйнөгө бакканыбызга, караганыбызга, Авропа Бирлиги бар. Ооба, Евросоюз. Masalan, Amerika, United Nation, Birleşken Devletler, Amerika bizdi nega bo'lmasin? Biz turklar. Baribir turkmiz, turk qoni tashiymiz. Ota bobamiz turk, to'g'rimi? Туура. Biz nega birlashmaylik? Тилибиз бир, салтыбыз бир, динибиз бир. Dinimiz bir, tilimiz bir, kültürümüz bir. Культурубуз бир. Ammo bir alfabe turatish kerak, bir alfabega, bir tilga gapirish kerak, so'zlash kerak. Алфавитке бир. Азыр жаңы түрк туран алфавитин кылып атат, түрк алфавиттер. Бир алфавитке келсек, баарыбыздын Alfabetga kelsak, тамгабыз бир болот, сөйлөгөн сөзүбүз бир болот, ооба, баарыбыз бир болот деп. So'ylagan so'zingiz bir bo'ladi. Nega birlashmaylik? Birlashaning. Ko'p yaxshi bo'ladi. Birlikdan kuch tug'adi, kuch. Анан мен сурабадымбы, сиз Ооганистанда турганда Кыргызстандын жаңылыктарын карап, кандай болуп атат, негизи дүйнөлүк өзүңүз чоң университетте окупсуңуз, оюңуз кандай? Азыр Кыргызстан кайсы жол менен барыш керек, кандай проблемалар бар, кантип чечиш керек ошолорду? Ya, buni davlatcha chechish kerak. Hukumatlar. Evet, бирок сиздин Afg'oniston hukumati- сунушуңуз, биз жардам беришибиз керек да, жардам берип, сунуштарды айтып, сиздин оюңуз кандай? Shu birinchida pasport problemini, uni chechish kerak. Pasportga qirg'iz yozmaydi qirg'izlarga. Uni chechish kerak. Afg'oniston davlatida buni problem chiqaradi. Biz qirg'iz yozmaymiz deydilar. Afg'on yozamiz deydi. Uni chechish kerak Tolibon bilan ko'rishib. Ammo birdan, ya'ni menda Afg'oniston ketaman. Benim yonimga qirg'izlar, ya'ni hay'atlar kelsa, Afg'oniston borib, ko'rib, oradagi qirg'izlarni tasbit qilib, o'sha shaklda yordam aytilamiz. Orada bir fond achalamiz Afg'onistonda. Bir fond ochsak. Ya'ni qirg'iz fond bular, boshqasi bular. Bir fond ochib, oradan yordam beramiz. Bilim yordami ko'p ehtiyoji bor orada. Билим бериш керек, э? Bilim berish kerak. Ya'ni özellikle Turkiyaga yuborish, turkiy davlatlarga, Qozog'iston, Qirg'iziston, bularga bolalarni o'rga uzatish, Qirg'izistonga olib kelish, ularni bilim o'rgatish, o'qitish kerak. Бирок памирдик кыргыздар келип, бул жактан көп жашай алышпай калды, билесизби? Ha, qaytib ketdilar. Кайра кайтып, кайра Памирге. Эмне үчүн ушул жакта жашай албай калышты бул жакта? Ular ko'chaba shaklda yashagan. Ha, ko'ngan da bular, э? O'rganib ketgan. Бир жакта тура албайт. Turolmaydi. Постоянно ko'chish Shaharda kerak. turolmaydi. Ko'chada yashashi kerak ularni. Ammo bolalarini olib kelish kerak. U buyuklar, ya'ni otalari, onalari yashay olmaydi. Ammo bolalar yashaydi. Күчүк балдарын алып келиш керек. Bolalarni olib kelish kerak. Анын келечеги үчүн. Яни бир кыргыз калкы окуу жазуу билмеген бириси болуп чыкмасын. Билим инсаны болсун, билсин. Өзүнү оңуну, чапыны билсин. Ошол Афганистанда кыргыздын диаспорасы барбы? Өзүнчө бир уюму? Кыргыздар бир бизде бар өз араларында. Бирок расмий бир бичимде жок. Расмий уюму Фонд жок. Жок. Диаспора жок. Диаспора жок. Яни биз кыргызбыз дейт, унун аксакалдары бар баштарында. Бул бичимде. Сизди бул жака келиш үчүн «Кыргыз эл биримдиги» деген фонду жардам берди, туурабы, туурубу? Алымбек Датка фонду. Алымбек Датка фонду, «Кыргыз эл биримдиги» фондучу? Кыргыз эл у да жардам берди. Президентибиз Биздин виза үчүн. президентибизби? Виза үчүн жардам берди. Ташкы иштер Тышкы иштер министрлиги, ооба, жардам жардам берди. Бул жака келдиңиз, эми пландарыңыз кандай? Пландарым мени Кыргызстанды кыдырып, тарыхый жерлерине, ата бабамды жашаган жерлерин, оларды көрүп биринчи. Андан sonra биз давлатыбыз нерсе мынасып көрсө, менге неме иш берсе кыламан, кызмат кыламан калкымга. Фарк кылмайт. Менин колумга сүпүргө берсин, көчөлөрдү сүпүр десин, сүпүрөмөн. Кызмат кылмакчы келдим. А канча балаңыз бар? Балаңыз бар? Балам жок. Балам жок. Планда? Иншалла. Планда бар. Планда бар. Иншалла бала иш билгиче жок. Иншалла Кыргызстанга тургая кетиребиз. Бул жакта Бурга кетиребиз. болсо, Кыргызстандын жараны болот. Өз мамлекетиге, дүйнөгө кетсин. Мен ойлойм, Алымбек Датканын, Курманжан Датканын тукумдары албетте бул жака келип, бул жака жашашка. Пландарыңыз барбы Кыргызстанга кайтып, бияка жашаганга, э? Бар. Пландарыбыз бар. Яни биз жакшы аятыбыз бар, баарын коюп келдик. Биз өз калкыбызга, өз мамлекетибизге кызмат үчүн келдик. Бул жакта туугандар бар дедиңиз, э? Туугандар бар. Туугандарыңыз Миңдарча тууганым. Бул дагы Алымбек Датка менен Курманжан Датканын тукумдары болуп калабы ошондо туугандарыңыз? Туугандар бар. Бурда Бишкекте бар. Алайда бар, Ошто бар. Келгенимден бери булар мени тосуп алдылар, жардам бериптилер. Курманжан Датка жөнүндө китеп жазылган, кино да тартылган. Кино. Азыр Алымбек Датка боюнча дагы ошондой кино болот. Анан өзүңүз ушул сиздин ата бабаларыңыз жөнүндө китеп жазып же кино жазып, кандайдыр бир иш сапар алып барайын деп атасыңарбы ошол тараптан? Иншалла жазаман. Мен биринчиден кыргыз тилин көп жакшы өргөнүшүм керек. Мен өз тилимде курска бараман, жакшы өргөнөмөн. Иншалла китапты жазаман. Абдылдабектин Ооганистанда жашоо, турушу, жашаган иштери жөнүндө бизге белгисиз болуп атат да. Ошол жөнүндө дагы жазсаңыз болобу? Сизде барбы маалымат? Маалымат бар, аммо уну мен хакикатты кетидемин. Яни хакикаттарды актарганым үчүн gerçeklerdi жазышым керек китапка. Har hikoyani yazolmaysiz. Uni yaxshi arashtirib, uni topib yozishim kerak haqiqatlarini. Афганистандын университеттеринде же архивтеринде барбы Абдылдабек жөнүндө маалыматтар? Arxivlarda bor, universitetlarda yo'q. Архивтерде бар. Arxivlarda bor. Ооганистанда. Afg'onistonda uni ochish kerak, Kobilda bor. Arxivlarda, universitetlarda o'rgatmaydi. Bizni tariximizni unuttiradi, tilimizni unuttiradi. Анткени айтып атпайсызбы, Ооганистанда өзбек, түркмөн, кыргыздардын баарын башчы болгон ошол Абдылдабек Датка болгон. Ошол жөнүндө албетте архивде көп маалымат болуш керек. Маалымат бар архивде. Ошону эгерде сиз алып чыгып жазсаңыз, тукуму катары, чебере катары ошол туура болот деп ойлойм да. Кандай дейсиз ошо? Иншалла көп жакшы bo'ladi, көп жакшы bo'ladi. Uni o'rdan, arxivdan olish uchun yordam kerak davlatlar orasida. Давлеттердин. Davlatlar orasida yordam kerak. Men ketib ololmayman. Bermaydilar. Ammo orada elchilik bo'lsa, elchilik yoki bizim buradan davlatimiz uni aytishi kerak. Oradan arxivdan chiqarib olish, yozish kerak. Бирок ошондой максатыңыз бар, э? Maqsadim bor. Masalan, oradagi tarix, ya'ni Afg'onistonda Abdullabekni yashayishi, uning bolalarini yashayishi bu yerda belli emas. Belirsiz. Uni yozish kerak, bu yerga bilgi berish kerak. Masalan, Abdullabekning o'g'li Sinchalibek meni katta bobom. Abdullabekning ayoli. Abdullabek otam shehid bo'lgandan so'ra boshqa birisi bilan uylandi. Undan qolgan ikkita bola bor. Masalan, Sarvarbek, Otaxonbek bor. Ular da önemli kişiler. Алар да датка болушканбы, башчы болушканбы, башчы? Datqa bo'lolmaydi. Бек же башчы, аха. Ha, bek debdilar, datqa emas. Аха, ооба. Otaxonbek 1898 yilgi Abdurahmonxon Afg'onistonda qiroli, podshohi Turkistonni olguncha u Maymuna xoni Otaxonbek edi. Otaxonbek uni o'rga olib Kobulga olib ketdi. 1898 yiliga Abdurahmonxon o'rga o'ldirdilar Kobulga. Bu hikoya, bu tarixlar bor. Өлтүрүштүбү аны? O'ldirdi. Kobulda zulm qildilar. Familiyasini, bolalarini. Биринчи баласычы? U Abdullabekni birinchi bolasi, u meni bobom Istinch Alibek. Аха, ал ким болду? Orada Faryobda. Orada Faryobda yashab, orada yashadi. o'ldi. Ал да башчы болду беле Фарябда? Boshchi bo'ldi. Bo'ldi. Faryobda qahramonlardan, botirlardan birisi edi u. Sarvarbek u da yillarcha savoshdi, Faryobda o'ldi. Сиздин түзмө түз бабаңыз, э? Демек, Абдылдабек датканын балдары дагы баатыр болгон экен. Botir Да. bo'lgan, botir bo'lgan. Ошолор жөнүндө дагы жазыш керек го дейм. Yozish kerak, barini Ал жөнүндө yozish kerak. билбейт эч ким, ооба. Barini yozish kerak bular. Сизге чейин жеткен ата бабаларыбыздын баарынын тарыхын изилдеп көрсөк, ал жакта да кызыктуу нерселер чыгат окшойт да, э? Inshaalloh. А сиз ошолорду карап аскерге бардыңызбы же эмне үчүн аскерге бардыңыз? Men ularni qonini tashiyman. Ularni qoni meni harakat qildirtadi. Chunki men botir insonlarni urpog'iman. Undan askar bo'ldim. Ha, Turkiya yordam etdi. Afg'onistondan keldi, ikki kishi kerak edi Turkiyaga o'qitmoq uchun. Квота катары, э? Ikki kishi olib bordi. Бирөө сиз. Biri menman. Afg'onistondan keldi. Sinov, ya'ni imtihon, sinov tutdilar. Orada qozondim. Pashtunlardan bir kishi bo'ldi. Qirg'izlardan men. Ya'ni Afg'onistondagi butun turklardan, ya'ni o'zbek, qirg'iz, qozoq. Siz ulardan yolg'iz siz, men yolg'iz qirg'izsiz. Men qozondim Turkiyaga. Аскер академияда кесибиңиз эмне болду ошондо? Учактардабы же пехотабы же кандай? Men infantry, piyoda borku, yuruv suboyiman. Жүрүү, пехота деп коебу орустар? Пехот, piyoda, Немеби? Infantry. Infantry, ошол, ошонун капитанысыз азыр, э? Men kapitani edim. 2019 yiligacha. Биздин көрөрмандарга, жалпы кыргыз элине, жаштарга айтып кеткен сөзүңүз? Meni Qirg'izistonga, o'z mamlakatimga olib kelgani uchun boshda prezidentimizga, sonra buyuk qirg'iz xalqiga, Qirg'izistonda bo'lgan tug'anlarimga cho'x rahmat. Sog' bo'lsinlar, bor bo'lsinlar. Prezidentimiz boshimizni ustiga yashasin, qirg'iz xalqi uchun yashasin. Ko'p ko'p marhamat, sog' bo'lsinlar. Inshaalloh, men Qirg'izistonga keldim o'z mamlakatimga, o'z tuprog'imga xizmat qilgani uchun. Inshaalloh, bu yerga xizmat qilaman. Qirg'iziston uchun yashayman, Qirg'iziston uchun o'laman. Ya'ni butun botirlarni qonini tashganim uchun inshaalloh ularni naslini surdiraman, nasabini surdiraman. Inshaalloh, Qirg'izistonga xizmat qilib birga turamiz. Baringga marhamat, sog' bo'lsinlar. Сизге чоң рахмат. Кыргыз жерибизде ийгилик. Ойлойм, кыргыз жерибиз, элибиз албетте сиздердей баатырлардын урпактарына муктаж. Келсеңиз, кош келдиңиздер. Чогуу иштеп, Кыргызстаныбызды, кыргыз элибизди алдыга түрткүлөп, өнүгүүсүнө жеткирели, э? Чоң рахмат сизге. Marhamat, yo'q. Sog' bo'ling. Sizlar bu yerga kelib meni sesimni Rahmat. qirg'iz eliga Rahmat. yetishtirganingiz uchun sizlarga cho'x rahmat. Rahmat. Sog' bo'linglar.